көп учурдан бери ошол Түркиянын Анталия шаарында жүргөнүмө байланыштуу кардай аябай сагындым. Ал жакта билесиздер, кар жаабайт экен такыр. Карды көрүш үчүн 3000 метрлеп жогору чыгыш керек экен да, тоолорго чейин. Ошон үчүн карды аябай сагындым. Анын үстүнө негизи эле Кыргызстанды, кыргыз элимди абдан сагынганым үчүн азыр ушул жакта жүргөн ар бир саатым, ар бир убактым өзгөчө бир бакыттын шаңы менен коштоп атат десем туура болот. Анан ошондой эле мынакей Манас FM радиосуна келип алгач эле микрофон алдында сүйлөп жатканыма да абдан кубанычтамын. Маанайлар сонун. Эң жакшы, буйруса алдыңкы бир саатта дагы маанайыбыз мындан дагы 102.9 градуска көтөрүлөт деген ишенчтебиз. Сөзсүз түрдө биздин коногубузга эгерде суроолоруңуздар болсо 0705-00129 WhatsApp номуру ар дайым сиздер үчүн кызматта. Ал эми бүгүнкү эфирибиздин баягы структурасы менен максаты менен тааныштырып өтө турган болсок, автопортрет уктуруусу биздин келген коногубуздун бул күнгө чейинки басып өткөн жолу, баягы өмүр таржымалы, өмүр баяны, ушундай ийгиликтерге кантип жетишкен, ушул тууралуу болмокчу. Анда эмесе кептен учун сиздин балалыгыңыздан баштай эле, кайсыл жактын кулун болосуз? Канчанчы жылы жарык дүйнөгө келгенсиз? Мен Ош областына караштуу Кара Суу районунда жарык дүйнөгө келгем 1995 жылы 14 сентябрда. Ата энем кыргыз тил жана адабият мугалимдери, апам Аманова Жыпаргүл, атам Алимбек Калмаматов жакшы татыктуу тарбия беришти. Ата энеме дайыма ыраазымын. Телман атындагы орто мектебине аяктадым 2013 жылы. Демек 10 жыл 11 жыл артка кете турган болсок, 2002 жылы мен алгачкы жолу мектеп босогосун аттадым. Балалыгым мына ушул Ош областынын Кара Суу районунда өттү. Мен ошол жакта, мен ошол жактын суусун ичтим, тарбиясын алдым. Мына ушул деңгээлиме келишиме эң алгачкы ошол түпкү тамырым болгон жер ошол Кара Суунун абдан чоң ролу бар да. Жакшы, андан соң эле баягы эң мындай ар бир эле адам балалык деген сөздү укканда мектеп жагын элестет эмеспи? Сиздин ошол мектептеги убактыңыз кандай өттү эле? Кичинекей Бексултанды бизге сүрөттөп бересизби? Кичинекей Бексултан чынын айтканда тартынчаак болчу. Себеби бир эле учурда мектебибизде менин тайыным Рабыхан Камытова деген 40 жылдап ошол мектепте эмгектенген адабиятчы аял болчу. Анан апам дагы ошол эле дал ошол мектепте мугалим болчу. Анан эми элестетип көрүңүздөр, жанагы тайынең дагы анан апаң дагы үй бүлөңөн эле эки киши мугалим болсо, демек мугалимдин баласы эки мугалимдин башын жерге каратпаш керек. Сөзсүз түрдө. Ооба, эч качан уят карбаш керек деген принципти ошол кичинекейимден эле кармаган экен да. Анан көбүнчө жана билесиздер, окуучулар тартип бузганда эме дейт эле, мугалимдердин жыйындар залына чогултуп калчу эле. Анан ошол тизмелерде мен болбогонго аракет кылат элем да. Ошон үчүн түптүз барат элем, жумушумду кылат элем, сабагымды окуйт элем. Анан кайра жакшынакай болуп сумкамды асынып алып үйгө келе берет элем да. Демек Бексултанды жоош, тартиптүү деп элестетсеңиздер болот. Мен ошентип сүрөттөгүм келет. Себеби программа автопортрет экен, биринчи портрет ошондой да. Бексултандын ооба портрети ошондой. Мен болушунча тартип бузбаганга аракет кылчумун. Ушул адамга мен туура эмес сүйлөп койсом мүмкүн көңүл ооруп калат, же мүмкүн мисалы бир нерсеге сөз берип коюп мен барбай калсам жаман. Мен ушунчалык биринчи орунда мен башка бирөөнү ойлойт элем да, анан өзүмдү ойлойт элем. Азыркы учурда деле ошонун бир аз калдыктары калды. Анан Бексултан чындыгында тартынчаак бала болчу. Негизи эле мектеп убактысында ар бир эле, менин оюмча ар бир эле окуучу бир жаман көргөн сабак болсо керек. Сыр болбосо ошол кайсыл сабакты жаман көрчү элеңиз, же балким качкан учурларыңыз болду беле, же таптакыр качкан эмессизби? Жана айтпадымбы, мен аябай бирөөнүн оюну, бирөөнүн кызыкчылыгын сыйлаган бала элем депчи. Азыр деле ушундай деп койдум. Мен ачыгын эле айтайын, негизи чыгармачыл адамдардын көбү, мен эч бир музыка жаатында эмгектенген чыгармачыл адамдарды мына ушул убакка чейин уккан жокмун. Математика сабагын сүйөм дегендерди уккан жокмун да. Алардын катарында сиз да толуктайсыз? Мен дал эле ооба. Негизи математика деп предмет киргенде мен аябай жакшы көрчү элем.
эсеп чыгарып, а демек мындай кылып акчаны пландаса болот экен, тигиндей кылса болот экен деп мен өзүмчө мындай кыялданып байыт элем да. Кошуу, алуу, бөлүү, көбөйтүү деген сыяктуу темалардан келгенден жакшынакай келатып эле анан кийин. Алгебра сабагына келгенде акчаларды эсептебе? Алгебра сабагына келгенде негедир өзүм кабыл ала албай койдум негедир. Бирок колдон келишинче кандай тема болсо мага жакпайт деп эле мен кулагымды жаап отурган жокмун, качып кеткен жокмун, ооруп атам деп, же болбосо менин апам мугалим, менин андай мугалимде андай нерсе такыр менде болгон эмес да. Болушунча канча сабак бар болгон болсо ушуну аягына чейин бүтүрүп, анан кандай бир суроолорум болсо сабактан кийин сөзсүз түрдө мугалимден сурайт элем да. Анан бул деле жанагы мугалимдин кубанычы десем болот да. Эмне түшүнбөй калсам демек түшүнбөдүм дейт элем да, барып кайра сурайт элем. Анан мугалим жакшы ийгилип ошол теманы түшүндүрүп бергенге аракет кылат эле. Анан бирок баары бир алгебра экен да. Ооба, ошончо мен өзүмдү алгебра сабагынан абдан мыкты деп эсептебейм. Колуман келишинче аракет кылдым, бирок жаман көрөм деп да айтпайм. Мен ушул алгебра сабагынан мындайдыр бир жакшы эмгектерди жараттырылган жокмун деп айтсам болот. Ал эми өзүңүз жактырган сабактар барбы? Балким дене тарбия сабагы менен музыка сабагын жакшы көргөн чыгаттырсыз. Анан канча жашыңыздан баштап ушул музыкага болгон сүйүүңүз ойгондо эле? Музыкага болгон сүйүү, билесизби, мына ушул сүйүүнү мен ушул убакка чейин кандай сөз менен түшүндүрүп беришти билбейм да. Аны жалаң гана сахнадагыдай түшүндүрүш керек. Музыка болгон сүйүү дедиңиз э, качан ойгонду? Мен биринчи классымда жаңы жылдык программаларды уюштуруп калдык. Анан ошондо Асылбек деген агайыбыз бар эле, аккордеон ойночу да. Анан Көк жылгаяк деген чыгарманы жаттатышкан. Ошо кантип жаттаганын билбейм, бирок аябай бат жаттап кеткен экен да биринчи классымда. Анан ырдаган экем. Эми ал учурда жанагы музыканын термини менен айтканда тоңго түшүү, анан туура ырдоо ноталарын музыкалык теория жактан караганда ошол музыкант агайыбыз айткан экен да, бул баланы музыкалык жактан жакшы өстүрүш керек депчи. Бирок музыкага болгон сүйүү ал учурда ойгонгон эмес экен көрсө жаш балалыгымда. Кийинчерээк мен 9-нчу класстан баштап мен кийинчерээк өзүмдүн интервьюларымда бөлүшкөнгө аракет кылайын. Себеби мен иш жүзүндө дагы алдыда эмгектеримди көрсөтүшүм керек. Ошондо дагы кызыктуу болот деп ойлойм. Дүйнөгө аты чыккан бир өтө мыкты бир ырчы бар. Мына ошонун таасиринде мен сүйүү, музыка болгон сүйүүм аябай ойгонду. Себеби ал ырчы ар бир чыгармасыны бир жүрөктөн берген өзгөчө бир образ менен чагылдырган, эч кимге окшобогон бир өзгөчөлүгү менен мени таң калдырды дагы, арбап алды да. Анан ичимдеги орусча айтканда подсознание дагы ошол сезимдердин баары ойгонду. Мына ошондой ойгонуп анан кийин мен 9-нчу класста мен алгачкы ошол көрүүчүлөрүм, мугалимдерим болду мектептеги, мен жалпы досторум болду, айылдаштарым, жердештерим дегендей. Жалпысы мына ушулар ырдаганыма өздөрү баа берип, негизги эң алгачкы жүрүлөр мына ушулар болгон. Музыка болгон сүйүүм дал 9-нчу класстан баштап ойгонду. Жакшы, мектеп жагына дагы сапар алып келдик, эми азыр болсо студенттик күндөрүңүзгө бир сыйра көз чаптыралы. Эң алгачкы концертиңиз, тушоо кесүү концертиңиз ыйыгым деген аталышта болгон экен. Андан соң эле күзгү жаңырык аттуу чыгармачылык кечени бериптирсиз университетте окуп жүргөн чагыңызда. Дал ошол концерттерди, кечелерди уюштурууга эмне себеп болду? Кантип ушундай концерттерди уюштуруу негизи эле кыйынчылык туудурат экенби? Кантип ушундай деңгээлге жеттиңиз? Негизгиси азыр баардык отуруп мына радиодо сүйлөп атпайбызбы, маңдайыбызда микрофон бар, колунда наушник бар, камера тартып атат, кыскасы баардык техника мына бизди айлана чөйрөдө курчап турган нерселердин баары качандыр бир адамдын мээсинде кыял болуп сакталган да. Ошол кыялга качан орусча айтканда атака күч келгенде ал сыртка чыгып материалдашып биздин кыйла мындай өзгөчөлүктөрүбүз пайда болуп баштаган деп ойлойм да. Мына ушул нерсени деле, бул ошонун кичинекей эле варианты десем болот. Мен аябай кыялданчумун. Мисалы сөзсүз түрдө музыкалык сабактардан кийин алган тажрыйбамды ушу кичинекей бир тамчы тажрыйба алсам дагы дароо көрүүчүлөргө алып чыгып бөлүшкөнгө аракет кылат элем да. Ошондон улам ыйыгым деген концерттик программа келип чыкты.
Ошол жалпы биздин кыргыз эл артисти Анарбек Ибраев агайымын күчтүү концертмейстер, пианистка жекебиз Айша Муратовна ушул эжекелердин кеңештери менен ушул концертти өткөргөмүн. Жандуу түрдө 2 саатка чукул программа болгон да. Эми бул концерт каяктан чыгып калды? Жанагы эле ошол кыялданууну айтып кеттим. Бардыгы кыялдануу. Азыркы мына болуп өткөн нерселер да кыялдануу, алдыда жасай турган нерселерибиз дагы кыялдануудан, максаттан улам келет да. Демек менин кыялдарым максат процессине өткөн экен. Мына ушул 2017 жылы ыйыгым концертине тартуулагамын. Чындыгында жалаң эле ырлар менен эмес, сахна декорациясы бар анын ичинде. Көрүүчүлөргө болгон көз караш, концерттин жалпы образы, жанды түрдө музыканттар менен иштөө, костюмдарга иштөө, мунун бардыгы чоң бир эмгек болчу. Мен ошол нерсени жандуу түрдө көргүм келди да, мен кандай болот экен деп. Себеби экрандан карап отурганда негизи эле ырдасаң деле, сүйлөсөң деле, бассаң турсаң деле көрүүчү үчүн бир аз жеңилирээк көрүнүшү мүмкүн да, оңой депчи. А ошол экрандын артында бардык эмгекти жасап көрсөтүү кандай оор экендигин, эмгек экендигин мен толук түрдө сезип көрүшүм керек болчу. Бул менин чыгармачылыгыма кандай бир ачкыч катары өзүнчө бир кандай десем курстук иш болду мен үчүн, курстук иш болуп калды. Жакшы, андан кийин эле жылдын мыкты ырчысы 2018 деген наамды дагы жеңип алыптырсыз. Дал ошол наамды алгандагы сезимдериңиз кандай болду эле? Билесиздерби, мен азыр эми жана социалдык байланыштар абдан өнүккөн учурлар болуп атпайбы? Эми адамдар азыр ар түрдүү рекламалар аркылуу пиарлап атат да. Анан мен ушул 2018-деги ошол наам боюнча айтып кетейин, жылдын мыкты ырчысы наамына кандай берилип калды. Мен негизи көп эле учурларда конкурсанттар ошого добуш берип койгула, мага добуш берип койгула, анан мындай кылалы, тигиндей кылалы деген саясатты жүргүзгөндөрүн кабарлап калам да, кабар алып калам. А мен ушул 2018-де эч кандай реклама кылбадым, аракет кылган жокмун. Бул ошол жалпы Манас университетиндеги жалпы угармандардын кандайдыр бир колдоосу менен мага болгон кандай баасы десем болот да. Мен өзүмдүн салмагымды таразага коюп көрүшүм керек болду. Ошон үчүн мен эч жака эч кандай реклама кылбастан кандайдыр бир ушул убакка чейин кылган таза эмгегимдин бир кичинекей жыйынтыгы деп ойлойм. Башында сунушту алыптыр жылдын мыкты ырчысына деп менин атымды жазышып, кийинчерээк ошол жалпы Манас университетиндеги досторубуз добуш берип мына ушундай жыйынтыкка келишиптир. Сезимдер эми аябай сонун болгон. Мен биринчи жолу университеттен жылдын мыкты ырчы наамын алгам да. Анан биринчи көз ирмем болгондугу үчүн, биринчи наам болгон үчүн мындай чыгармачыл адам үчүн чоң бир мотивация берди да. Азыркы деңгээлге чейин келгениме, ырларды тандашыма, ырдашыма, негизи эле ушул студияга келип сүйлөп башташыма ошол мына ушундай колдоолор абдан бир чоң түрткү болду. Түрткү болду. Сөзсүз түрдө ак жолтой наам болуптур. Негизи эле ошол наамдын аркасынан дагы көптөгөн наамдарга ээ болуп турусуз. Мына дал ушул наамдарыңыз менен эми көрүүчүлөрүбүз дагы көрүп отурат бизди. Алдыңызда сыйлыктарыңыз турат, ошолор тууралуу дагы тааныштырып кененирээк айтып берсеңиз. Алгач эле айтып кетейин, Түркияда Анталия шаарында мен кыргыз эли коомундагы маданият иштери боюнча иштеримди жетекчи катары иштеп баштадым. Ошол тапта улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы масштабдуу түрдө дүйнө жүзү боюнча белгиленип жаткан учур болчу. Анан башка шаарларда да өттү, университеттерде өттү, бирок Анталия шаарында негедир актив түрдө мындай программа уюштурула тургандыгы жөнүндө кабарым жок болчу да. Анан кийинчерээк ошол кыргыз эли коомунда негиздөөчүсү Айдай Орунтаева, башчысы Рыскүл Кадырова деген эжекелерибиз менин талантыма кандайдыр бир жактан баа бердиби билбейм, келип ушул маданият иштери боюнча жетекчи катары иштеп беримди суранышты. Биз ошентип 2-3 баскыч менен турган концерттик программаны түзүп иштеп баштадык. Мына ошондон улам менин эмгегиме жооп болдубу, айтор менин ушул эмгегимдин таразасы мына ушул сый баракчасында жазылып калды.
Анан кийинкисин болсо мен 2018 жылы ноябрь айында оон жазган Жамиля Муратова, сөзүн жазган Турсунай Калмурат кызына таандык Ырдайым жаштыкта деген чыгарманы аткарып клип тартуум ошол ноябрь айында болду. Чындыгында 10 күндөп съемка болуп калды. Өз билесиздер, клиптер ашып барса 2-3 күндүн ичинде тартылып калат да. А бирок аябай 10 күндүк эмне десек убакытты талап кылды. Ошондо клип тартылып анан кийин кийинчерээк мага айтып калышты, мол Анталия шаарында жана Анкара шаарында негизи эле чет мамлекетте клибини презентациялаган кыргыз ырчыларынан сен биринчи болдуң депчи. Анан сонун бир жакшы эмне дейбиз, бул да мотивациялык саамалык болду. Ошондо Анкара шаарындагы биздин кыргыз мекендештер мына ушул сый баракчасын мага даярдап белек катары беришти, ийгилик каалашты. Чындыгында кичинекей бир кагаз болгону менен көңүлдү бийикке көкөлөтүп анан мендей бир жаш ырчынын алдыга карай жакшы чыгармаларды аткаруусуна, маданиятка кызмат кылуусуна жакшы бир өбөлгө болду да. Эфирден пайдаланып мен ошол Анкарадагы жалпы кыргыз мекендештерге ыраазычылык билдиргим келет. Чоң рахмат. Дал ушундай сыйлыктардын аркасында көптөгөн эмгектер жатарын баарыбыз эле билебиз. Анан ушундай сыйлыктарга ээ болгондон кийин өзүңүз дагы жаштардын баягы музыкага болгон сүйүүсүн ойготуп дейбизби, же балким музыкага болгон шыктарын андан ары дагы арттырганга аракет кылып, Манас үнү аттуу конкурсту дагы мындай өзүңүз автордук кылып чыгарган экенсиз. Дал ушул Манас үнү сынагын уюштуруу идеясы кайдан келип чыкты эле? Манас үнү деп мен 2014 жылы даярдоо курсуна келгем Манас университетине. Ошондо студенттик башкармалыкта иштеп жаткан ошол убактагы состав Манас жылдызы деген долбоорду уюштурган да. Анан кийинчерээк солгундап негедир ошол долбоор токтоп калды. 2014 жылы Манас жылдызы наамын алган биринчи орунду. Андан кийин мен өзүм чыктым, өзүмдү көрсөттүм колдон келген. Андан кийин дагы мамлекеттик деңгээлдеги конкурстарга катыштым. Анан мындай байкап отурсам өзүмдүн кичинекей карындаштарым менен инилерим менен иштешким келди. Эми мен өзүмдө көп мол тажрыйба бар деп айта албайм, бирок болгон нерсени болушунча бөлүшкөнгө аракет кылгам. Ошол учурда 2 жыл катары менен өткөн Манас үнү. Негедир Манас дегенде эки мааниде түшүнүш керек да. Манас бул окуу жай, окуу жайдын үнү катары. Ошол окуу жайдын бир булбулу болсун, ошол окуу жай үчүн ырдасын, ошол окуу жайдын жылдызы, ошол окуу жайдан билим алып атып анан да кызматымды өтөсүн деген максатта ошол Манас үнү конкурсун уюштуруп калганмын. Чындыгында мен үчүн баалуу бир убактардын бири болчу. Анан ошонун катарында сен дагы катышкансың. Ооба. Манас үнүнө кечегидей эсимде, мынакей көрүп атасың, ушундай чыгармачылыкка келип, чыгармачыл адамдар менен таанышып, жаңы досторду күтүп, мынакей радиодо дагы сонун бир эфирлерди алып барып жатканыма мен чындыгында кубанычтамын. Демек менин кылган бир арзыбаган эмгегим текке кетпептир. Сөзсүз түрдө сизге дагы терең ыраазычылык билдирейин ушул эфирден пайдаланып. Анан биз угармандардан келген суроолорго кезек берип өтөлү. Азыр болсо биздин 0705-00-1029 WhatsApp номерубузга келип түшкөн смс билдирүүлөр бар экен. Саламатсызбы Бексултан байке, сиздин чыгармачылыгыңызды аябай сыйлайм, үнүңүзгө береке. Ар дайым кыргыз эли үчүн ырдап жүрө бериңиз жана сиздин репертуарыңызда көбүнчө патриоттук чыгармалар орун алган. Дал ушул патриоттук чыгармалардын көп болушуна мекениңизге болгон сүйүү таасир этет деп ойлойсузбу? Жана алдыңкы 5 жылда Кыргызстанда болосузбу деп жазган экен. Так, суроолор баары биригип кетиптир, бир сүйлөмдүн ичине. Патриоттук чыгармалардын жазылуусуна, ырдалуусуна эмне себеп болушу мүмкүн? Жана ошондой эле алдыңкы келерки 5 жыл ичинде пландарыңызды бөлүшүп өтсөңүз. Патриоттук чыгармаларды эмнеге ырдап калдым? Мен негизи эле мурунку эфирлерде айтып келаткам, патриоттук чыгармалар көбүрөөк ырдалыш керек депчи. Себеби кичинекей бала төрөлгөндөн баштап эле өзүнүн мекенини ыр аркылуу тааныйт, адабият аркылуу тааныйт. Демек кээ бирлери мисалы адабият аркылуу тааный албай калышы мүмкүн, кээ бири музыка аркылуу ошол сезимди ала алышат да. Ошол сезимди алуу варианттарын көбөйтүш үчүн мен патриоттук чыгармаларды көбөйтүү максатында аябай көп ойлондум. Кийинчерээк жакшы чыгармалар жаралып, өзүнөн өзү
мындай келип баштады да, сунуштар келип баштады. Анан экинчи нерсе болсо, бул ырчы эч качан популярдуу болуш үчүн же болбосо атым чыксын, тиңдей кылайын, мындай кылайын деген ойдо болбошу керек. Өзү кандай ошол социалдык чөйрөдө эмнени сезип аткан болсо, эмнени көрүп аткан болсо, ошону үнү аркылуу, өзүнүн сезими аркылуу ырдап бериши керек музыканын коштоосунда. Бул экинчи себеби, үчүнчү себеби чет мамлекетке чыкканда мекенге болгон сүйүүң, сагынычың аябай бийик деңгээлде күчөйт экен. Сөз менен жеткире албайсың да бул нерсени. Сөз бүткөн жерде музыка башталат деп коет го. Мына ошол нерсенин негизинде мен патриоттук чыгармаларды чет мамлекетте көп аткарып калдым. Колдон келсе мына жакын арада түрк акындары менен иштешкенге аракет кылып атам. Кыргыз патриоттук чыгармаларды түрк тилинде ошол бар өзүнүн философиясын бузбастан жакшы деңгээлде башка тилдерде дагы ырдагым келип атат. Патриот чыгармаларды тандап калган себеби ушул. Үч вариантка токтолсом болот. Ал эми 5 жылдык план боюнча жашоодо сөз түрдө план коюп жашаш керек. Эртең өлчүдө иште, анан түбөлүк жашачудай максат кыл, кыялдан дейт го. Ошонун сыңарындай эле мен дагы 5 жылдан кийин каякта болорумду, каякта болосуз деп жазыптыр. Ооба, Кыргызстанда болосузбу же балким чет өлкөдө болосузбу деген суроо келиптир биздин угарманыбыздан. Мен ушул суроого кыска жооп берейин, себеби бардык сезимди түшүндүрүп бере албайм. Айта турган нерсе, мен Кыргызстанга кай жакта болсом дагы пайданы көбүрөөк кетире турган болсом, алып келе турган болсом, Кыргызстанга мен ошол жакта болом. Мүмкүн Түркияда болуп мен дагы көбүрөөк салым кошуп калышым мүмкүн Кыргызстанга маданият тарабынан. Же мүмкүн дагы мынагы акыл дарамэттери, тажрыйбалар дагы башка тараптан дагы жакшыраак алып кала турган болсом, мүмкүн Кыргызстанды өзүмдү өнүктүрүп кетишим мүмкүн. Азырынча мен ушул эки вариант менен жашайм. Бир гана максат ошол кыргыз маданиятына өзүмдүн кызматымды өтөө татыктуу деңгээлде бирок. Ооба. Сөз түрдө. Ал эми биздин Айназик аттуу угарманыбыз бизге смс билдирүү аркылуу суранышын жазган экен. Бексултан мырзаны качан ырдатасыңар дейт. Анда эмесе сизди микрофонду сунаалы дагы кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Жаңы эле айтпадыбы патриоттук чыгармалар деп, дал ошолордун бирөөсүнөн ырдайсызбы? Мекеним, Ысык Көлүм, Ала Тоо аттуу чыгармаларыңыз бар эмеспи? Ошолордун кайсысын? Анда эмесе жалпы Манас FM радиосунун угармандары үчүн, көрүүчүлөр үчүн улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун сөзүнөн жазылган Ысык Көлдү сагынуу деген чыгарманы аткарып берейин сиздер үчүн. Кабыл алыңыздар. Кыялымда наку болуп учуп жүрөм көл үстүнөн, көк асмандын мекенинде балык сымал эркин сүзөм. Алыс кетсем куса болуп сагынам салкын төрүңи. Алтын көлүм, ысык көлүм, сагындым мен толкун көркүн. Алыс кетсем куса болуп сагынам салкын төрүңи. Алтын көлүм, ысык көлүм, сагындым мен толкун көркүн. Байыркынын бабалардын сөзү калды көл жээгинде. Балалыгым эстен чыкпайт, изим калды көл жээгинде. Алыс кетсем куса болуп сагынам салкын төрүңи. Алтын көлүм, ысык көлүм, сагындым мен толкун көркүн.
Кайсы көлүм сагындым мен толкун көркүн. Кыялымда учуп барам бийик чокунун үстүнөн. Кылым карып кырлар ашкан кыргыз көлү чөкпөсө дейм. Алыс кетсем куса болуп сагынам салкын төрүңи. Алтын көлүң, ысы көлүң, сагындым мен толкун көркүн. Алыс кетсем куса болуп сагынам салкын төрүңи. Алтын көлүң, ысы көлүң, сагындым мен толкун көркүн. Кол чабуулар баракелде эң мыкты чыгарма болду. Сиздин бул чыгарманы аткарып калууңузга менин оюмча Ачыңгыз Айтматовдун чыгармалары себепкер болсо керек. Негизи эле мектепте жакшы окугам деп айтып өтпөдүңүзбү? Аныскарындай азыркы таптада китеп окуйсузбу? Акыркы учурда кайсыл китепти окуп жатасыз же болбосо акыркы жолу окуган китебиңиз тууралуу дагы бөлүшүп өтөсүзбү? Мен негизи көркөм адабияттык чыгармаларга абдан жакынмын да. Анан мотивациялык китептерди көрүп окуганга аракет кылам. Өзүм түркчө, орусча, кыргызча окуй алгандыгым үчүн көбүнчө үч тилдин ичиндеги бар китептерди болушунча таап окуганга аракет кылам. Акыркы жолу композитор Райхан Бейшиналиева жазган, Эрик Кадырбаев жөнүндө жазылган Мейкиндикке айланган өмүр деген чыгарманы окуп чыктым. Бул негизи чыгарма эмес, бул документалдуу жашоодон алынган китеп. 5 жыл бою Райхан Бейшиналиева жазган экен эжекебиз. Эрик Кадырбаев бул көрүнүктүү кыргыз эстрадасын кандайдыр бир жакшы сапаттуу түрдөгү кандайдыр бир агымга баштаган өнүгүү үчүн нүгүсү үчүн чоң бир салымдарды кошкон мыкты бир легенда адам десем туура болчудай. Анын ичинде өзүнүн чыгармачылыгы кандай деңгээлде иш алып баргандыгы мени аябай таасирлентти. Мен ошон үчүн көбүнчө мына ушундай көркөм адабият тили менен жазылган китептерди окуганга аракет кылам. Азыркы учурда болсо социалдык психология деген Германиядан чыккан китеп, түрк тилинде Китлер психологиясы деп айтылат. Ошол китепти окуп бүтүрөйүн деп атам, буюрса ортолоп калдым. Жакшы, эң мыкты. Негизи эле китеп окуган адам дагы көбүнчө баягы искусство жаатында көптөгөн ийгиликтерди көрсөткөндүгүн баарыбыз эле билебиз. Анан кандай чыгармаларды угасыз жана чыгарма тандаганда көбүнчө сөзүнө көңүл бурасызбы алгач, же болбосо обону жакса дал ошол обонду тандап алып мен ушул обонго ыр-ырдайт элем деп тандайсызбы? Кандай критерийлер менен тандабасыз? Ыр тандаганда мен тандагандар жакшы билет болуш керек. Оңой менен бир ырды ала албайм да. Бул ырды жаман деп айта албайсың. Мисалы жактырбасаң эле жаман ыр болуп калбайт ал. Болгону ошол учурда сен жашап аткан маанайыңа эмнелерди жашап атасың. Мүмкүн кээ бир адам сүйүнүп жашап аткандыр, кээ бир адам балалык доорун сагынып аткандыр, кээ бир адам өлкөсүн сагынып аткандыр, жогоруда айтып кеттим. Кээ бир адамдар мындай андай дос күткүсү келип аткандыр, же болбосо жакшы бир дос тапкандыр, ошол досу жөнүндө ырдагысы келет. Демек өзүнүн сезимине музыкасы алып ырдагысы келет да. Ошон үчүн татыктуу бир текст болуш керек. Мисалы кайсын айтсам экен, мен музыкага арнап жазылган ырдайым жашта деген чыгарма, бул чыныгы бир сахнага, музыкага аттанып аткан бир жаш ырчынын ыры да, ырдайым жаштыкта. Текстине маани берсеңиз
баратам бакытыма бийик учуп жарышта дейт го. Жарышта дайыма жарышта учуп жүрөм деген маанайда жазылганда мен ушул Турсунай Калмурат кызына терең-терең ыраазычылык билдиргим келет эфирден пайдаланып. Себеби мен ичимдеги жалпы сезимдерди мына ушул ырга түшүрүп угармандарга чейин жеткирүүгө салымын кошкон мыкты акын. Демек мен ырды өзүмдүн ички дүйнөмдүн абалына жараша тандаймын. Эч качан азыр моорду жаза калайын анан тойго барып туруп мынчак чалышым керек деген сыяктуу максатым жок да. Колдон келишинче элге эстетикалык рахат тартуулаганга аракет кылам. Себеби бул искусство деген кооптуу нерсе да. Эгерде сен кичинекей көрүп атасыздар телевизорду, телефонду, баардык кичинекей биздин бөбөктөрүбүз да кармап туруп информацияларды алып алышы мүмкүн да. Ошон үчүн колдон келишинче аруу нерселерди чыгарганга аракет кылыш керек. Менин максатым ошол. Демек искусство, музыка аркылуу эл ошону угат, ошол аркылуу психологиясы калыптанат. Ошон үчүн мен эң алгач текстине маани берем. Ал эми ошол тексттеги жазылган баардык философия обон менен чарылып бериш керек. Демек кээ бир адамдар музыкага көбүрөөк маани беришет, кээ бир адамдар текстке. Ал эми чыгармачыл адамдар, демек сахна адамы болгондон кийин, ырчы болгондон кийин сөз түрдө эки жакка тең маани бериш керек. Анан текстти маанисиз кылып музыкага көңүл буруу болбойт да, ал экөө тең бир таразанын ташында туруш керек. Жакшы. Ал эми өзүңүз текст жазып же балким кайрыктар келгенде ошону кагазга түшүрүп калган учурларыңыз болду беле? Өзүңүз жазасызбы, ыр жазасызбы? Өзүм негизинен ыр жазбайм мен. Ыр жазам, мен катып койгом, эч кимге көрсөтпөйм. Аны бир жазам да кайра окугум да келбейт мен өзүм. Мен башка адамдардын жан дүйнөсү мага кызыктуураак да. Мен жазып койдум, демек ал бир күн бир шүмшүк адамдын колуна тиет да, анан кийин жарыяланып кетиши мүмкүн. Азырынча өзүмдүн дептеримде туруп тура берсин. Мен көбүнчө кара текст, кара сөздөрдү жакшыраак жазам. Кара сөз түрүндө жакшы бир ырларды чыгарыш үчүн мен сезимдерди кагаз түрүндө, кара сөз түрүндө текст катары жазып берем дагы, акынан окуйт. Мен көрүп аткан картинаны сөз түрдө сүрөттөп берем, анан ал ыр түрүндө мага жазып бериш керек да. Мына ушундай талапты коем акындарга көбүнчө. Демек сиз акындарга барып, мага ушундай тексттеги ыр керек деп туруп, өзүңүздүн жан дүйнөңүздө болгон сезимдерди кагазга түшүрүп, анан алып барып берип, анан ошол нерсени кайра талап кылат экенсиз. Ооба, угарман угуп атканда ырды кадимкидей ошол ыр саптары менен жашаш керек да. Бир сап мисалы мүмкүн бир жылга жазылышы мүмкүн, бир сап мүмкүн ошол каармандын бир жылдык жашоосун түшүндүрүшү мүмкүн да, же мүмкүн бир өмүрлүк жашоосун түшүндүрүшү мүмкүн да. Ошон үчүн мен ойлойм, текст эң маанилүү жана кооптуу. Себеби дагы бир нерсени айтып калышат: эгерде сен текстке кандай мамиле кылсаң, ал тексттеги маани нерселер жашооңдо аткарылып калат да. Ооба, мындагы эске алып кетиш керек. Демек анан сен кандай ырды көбүрөөк уксаң, сен жашооңда ошондукка бурулуп кетет да. Демек бул музыка аябтан бир көп кырдуу нерсе. Ар бир адам өзүнүн табитине жараша музыка угат, билесиз. Ошого карата маанай калыптанат, маанай болот, ушундай эле психологиясы калыптанат. Ошон үчүн мен текстке көбүрөөк маани берем. Биринчи текст иштейм, демек текст өзүнчө бир эргүүнү чакырат дагы, анан музыка экөө биригип жакшы бир чыгарма болуп чыгарылга келет. Чоң рахмат, чындыгында кызыктуу маалымат менен бөлүштүңүз. Эми биздин дагы бир угарманыбыз смс билдирүү калтырыптыр: саламатсызбы, чыгармачылык ийгилик каалайм сизге, келе жаткан жаңы жылыңыз кут болсун. Менин сизге болгон бир суроом, анан бир өтүнүчүм бар. Сиз үчүн кечирим суроо оорбу же кечирүү оорбу бул суроо экен. Ал эми өтүнүчү болсо, дагы бир чыгарманы аткарып бересизби деген өтүнүч бар экен. Аягы 43-16 менен бүткөн угарманыбыздан. Кечирим суроо кыйыныракпы же кечириш кыйыныракпы? Абдан кызыктуу суроолор болду. Мындай суроолорго негизи ой токтотуп алып жооп бериш керек да. Мен азыркы абалым менен жооп берейин. Кечирим суроо абдан жакшы. Мен үчүн кечирим суроо жеңилирээк да. Кечирип кой. Жөн эле баратканда бир адамдын бутун басып алдың, же шашып баратып билесиз го, мындай сезбей деле каласың, сүзүп кетишиң мүмкүн, эле жыгытып коюшу мүмкүн, кыскасы баардык нерсе боло берет да. Ошон үчүн кечирим сурап коюш керек. Кечирим суроо көбүнчө сөздү ооздун жели деп коет, мындай барксыз катары эмес, ал сөздү
сен эч качан жакшы сөздү айткандан эринбе деген сөз да. Бул сен жакшы сөздү айтып кечирим сурап койгонуң бул сени жогоруда чыгарбайт, ылдыйда түшүрбөйт. Ошол сен өрнөгүндө гана болосуң, болгону бирок адамгерчилигиңди көрсөткөн болосуң депчи. Ошон үчүн мен кечиресиз, кечиресизди анан кабыл этпейсиз деген сөздөрдү көп колдономун. Анан кечириш боюнча мен өзүм көп кечирим сурайм, бирок мен өзүм жакшы кечире албайм кээ бир адамдарды. Ооба, мен эмнени кечире албайм, бирок кечирем. Мисалы, жеңил-жеңил нерселер кечирилүү кетет. А кечире албаган нерсем кемсинткен адамдарды аябай жаман көрөм. Эгер бирөө мени кемсите турган болсо, мен өмүр бою аны менен сүйлөшпөшүм мүмкүн да. Ага курбум жетет да. Ал ким экендигинен көз каранды эмес, мүмкүн досум болуп калышы мүмкүн, мүмкүн дагы башка бирөө болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн тамашалап кемсинткендерди аябай жаман көрөм чындыгында. Анан да кандай алдагандарды эң жаман көрөм. А башка нерсенин баарын кечириш мүмкүн. Башка нерсенин баарын кечириш мүмкүн. Кемсинтүү жана алдаган адамдарды эч качан кечире албайм чындыгында. Манчалык эч качан айтпа дейт. Туура. Ооба. Бирок азыркы позициям мына ушундай. Сиз үчүн кечирим суроо оңойраак, э? Кечирим суроо оңой. Ооба. Мен сөздөрдө ийилип кечирим сурай алам. Эгер менден катачылык кетсе, бирок дагы бир күлкүлүү жери бар да. Катачылык ал кишиден кетти. Мен бирок барып тескерисинче ал кечирим сураш керек да. Мен тескерисинче барып алып туруп андан кечирим сурайм да. Андай учурлар да болот, э? Учурлар болот эмес, дайыма болуп турат. Ооба. Себеби мен ал адам менен кандайдыр бир конфликт жашап, өзүмдүн мындай ойлорумду татаалдаштыргым келбейт. Мен ошол нерсени барып кечирим суроо менен кучакташып жакшына болупчу. Кечирип коюңуз, мен сизди жакшы көрөм, мындай мындай болуп кетти окшойт, абалымдай болуп калды да, мисалы иш учурунда болуп калтырган болсо, бул деген иш деген иш, иште ар кандай нерселер болот деп, мен болушунча мен өзүмдүн жанагындай ойлорумду алдыңкы планга койбостон, мен эки тараптуу ой жүгүрткөнгө аракет кылам дагы, мына ушул нерсени чечип кеткенге аракет кылам да. Ошон үчүн эч качан бирибизге капа болбой эле коелу. Кечире эле анан кечирим сурай эле. Сөзсүз түрдө. Эми азыр болсо биздин угарманыбыз таарынып калбасын, кечирим сурап калбай эле сизден бир чыгарма болсун. Кайсыл чыгарманы аткарасыз? Угармандарыбыздын суранычы боюнча. Макул, башында патриоттуулук негиздеги тема талкууланып кетпеди, ошон үчүн мен Ала Тоо деген чыгарманы аткарып берейин сиздер үчүн. Анан эмесе тосуп алыңыздар Бексултан Алимбековдун Ала Тоо аттуу жагымдуу чыгарма Манас радиосунда. Өчүн улап токтобой, мезгилсиз ат чексиз кыялдай. Тоо башында бүркүт толгон от, тоонун көркүн аяп кыялбай. Керемети аппак Ала Тоо, кылым келет сенин эскерип, кыргыз үчүн тоодо төрөлгөн түбөлүктүү сенсиң эстелик. Улуу тоолор, ыйык тоолорум, өмүрүмсүң менин бүтүндөй. Жашомо сен кубат бересиң, энекемдин аппак сүтүндөй. Керемети аппак Ала Тоо, кылым келет сени эскерип, кыргыз үчүн тоодо төрөлгөн түбөлүктүү сенсиң эстелик.
толор, ыйык толорум. Өмүрүмсүң менин бүтүндөй. Жашомо сен кубат бересиң, энекемдин аппак сүтүндөй. Кереметтүү аппак ала тоо, кылым келет сени эскерип. Кыргыз үчүн тоодо төрөлгөн, түбөлүктүү сенсиң эстелик. Кереметтүү аппак ала тоо, кылым келет сени эскерип. Кыргыз үчүн тоодо төрөлгөн, түбөлүктүү сенсиң эстелик. Айланайын аппак толорум, касиеттүү бийик золорум. Айланайын аппак толорум, касиеттүү бийик золорум. Болчоолар, өзгө береке чөмбү жана биздин угармандарыбыз дагы мекенинде болсо дагы, айрым угармандарыбыз мындай мекенине кайрадан алыс жакта жүрүп мекенин сагынып мекенине келгендей сезимде калды деген ишеничтебиз. Күнүңүзгө береке. Чоң рахмат. Кийинки угармандарыбыздын дагы суроолоруна кезек берели. Саламатсызбы Бексултан мырза, Кыргызстанга кандай келип алдыңыз? Менин сизге суроом, өзүңүздүн 3 жакшы анан 3 жаман сапатыңызды айтып бересизби? Кызыктуу суроо экен э. Үчөө. Ооба. Өзүңүздү 3 сөз менен мындайча айтканда мактап, анан 3 сөз менен жамандап берет экенсиз. Жакшынан баштайлыбы, жамандан баштайлыбы? Билбейм. Өзүңүз жамандан баштайлы. Себеби жамандар да жакшылар басып коёт го, мындай жол менен теңдештирип коесуз. Жаманы мен чын айтайынбы, бул адатбы же мындай жашоодо ушундай сценарий түзүлүп калган, мен бешенеме билбейм. Мындай кечиккүү эме адатым бар да. Бул адат болуп калдыбы же адат эмеспи билбейм. Мен мисалы 1 саат мурун барышым керек болсо, дагы 1 саат мурун, 2 саат мурун барам, сөз түрдө бара турган жериме. Бирок машина менен чыктымбы, сөз түрдө пробка болуп калат же жол тайгак. Же болбосо дагы бир сыяктуу нерселер да, жолго байланыштуу нерселер. Менки көбүнчө же өз убагына барам, же бир аз кечигип барам да. Ой, эрте келген күнүм азыраак, бүгүн мен студияга бул жака эрте келдим чынында жарым саатка. Бул биринчи жолу мен өзүмө чындыгында акча алып эттим, аны жакшы сапатка кошуп коелу. Анан экинчиси кандай, экинчиси жанагыны айтып кетсем болот, мен ошондой кечире албайм кээ бир адамдарды, өзөрдүн кылган мамилелерине жараша да. Үчүнчүсү, мен жаман көргөн жагым, талапты абдан күчтүү коем. Мен кээде аябай жаман көрөм да мындай. Өзүңүзгөбү же башка адамдаргабы? Бул адамдарга арада талап эмес, мен адамдардан эч нерсе талап кылбайм. Мен бир жумуш кыла турган болсом, иш кыла турган, проект уюштура турган болсом мисалы, ошол учурда жумуш өз убагында болушу керек. Мен кыялымда, сценарийимде кандай болгон болсо, планда баары ушуну аткарылыш керек. Бир секундтук бир нерсе бузулуп кете турган болсо, бир аз конфликт жашап калышыбыз мүмкүн да. Эми 3 сөз менен мактаңыз өзүңүздү. Мактайын. 5 кылсак болобу? Биринчиси мен айтып кетейин, анда жакшы ырдайсыз. Андан кийинкилерин сиз улантыңыз. Макул, бул сиздин оюңуз албетте, менин оюм эмес чындыгында. Мен эч качан өзүм записьтеримди уккан эмесмин. Мен ырдаганды эч качан, мен сүйлөгөндү угушум мүмкүн, кандай сүйлөдүм, кандай деңгээлде оюмду жеткире алдым мүмкүн, жеткире алган жокмун деген сыяктуу нерселер болушу мүмкүн. Бирок ырдаганды эч качан укпайм мен. Өзүмдүн үнүмдү эч качан укпайм. Студияга барып жаздыргандан кийин үнүңүздү укпай эле. Аны угам, аны кандай десем, ошол жердеги башка адам болуп анан укканга туура келет да, анан аны мындай кандай десем, сынчы катары укканга, сын көз менен карапчы, анан өзүмдүн ырымды кандай бир эс алуу үчүн, же болбосо жөн эле угуп коюш үчүн сыяктуу эч бир адатым жок. Мен жана өткөн ыр чынында ушундай сапаттар болчу.
Ал эч качан өзүнүн записьтерин укпаптыр да. Мен да ушундаймын. Өзүм ырдаганымды эч качан укпайм. Таң калыштык экен. Ага. Үчүнчүсү. Кандай десем, мен көбүнчө досторум адамгерчиликтүү деп айтышат. Мен сөзүм эмес, ушундай мен өзүм мактап алган болуп калдым. Айтып берип, досторумдун сөзү деп коём, ошолор айтты деп коёюн. Мен коноктошконду аябай жакшы көрөм. Үйгө келгенде, мисалы, үйдө эжем болбой калса, алыстан келген тууганым болсо, досум болсо, ачка калтырбай тамагын берип, жаткырып койгонго курум жетет да. Мунда жакшы сапат катары айтышат досторум көбүнчө. Анан коноктошконду кичинекейден бери жакшы көрөм негизи. Келип, көрсөтүп, негизи үйгө адам чакырганды аябай жакшы көрөм да. Конокко барган жакшы эмеспи? Конокко барганды жок, коноктошконду көбүрөөк жакшы көрөм. Ошкен, ал белек бергенди көбүрөөк жакшы көрөсүзбү же белек алгандыбы? Белек алган жакшы, бирок белек берген андан жакшы. Сен кубаныч бирөөгө тартып алайсың, э? Кубанычымдын кандай десем, салмагы белек алганга караганда белек бергендеги кубанычтын салмагы дагы көбүрөөк да. Жакшы. Эми дагы бир сөз менен мактаңыз өзүңүздү. Үчөө болду окшойт. Ооба, туура айтасыз, туура айтасыз. Үчөө болду. Анда таң атып кетпесин, э, мактай берем. Кийинки угарманыбыздын суроосуна кезек берели. 2019-жыл сиз үчүн кандай өттү жана 2020-жылга койгон пландарыңыз менен бөлүшөсүзбү? 2019-жыл жалпы жыйынтык чыгара турган болсоңуз, кандай жыл? 2019-жыл менин мүчөл жылым. Доңуз деп коет. Доңуз жылымды узатып атпайсызбы? Доңуз жылы жапайы жаныбар, билесиз. Ооба. Анан өзүнүн мүнөзү дагы мындай тарс-тарс жүргөн жаныбар деп ойлойм да. Экрандан көрөбүз да, жандан көрүүгө мүмкүн эмес. Ошондой сыяктуу жанагындай образда өттү десем болот 2019. Себеби мен жашоодо бир тепкичке дагы көтөрүлдүм десем туура болчудай. 2019 дайыма жүрөгүмдө калат. Себеби көптөгөн көз ирмемдерди өзүнө катып, жаңы адамдар менен таанышканыма, жаңы чыгармалар жаратып, шоу-бизнеске толугу менен 100% аралашып баштаган бир жыл катары, тарых катары менин жүрөгүмдө сакталат. 2019-жыл мен үчүн жемиштүү жылдардан болду деп эсептейм. Ал эми келеаткан 2020-дагы иштерим, 2019-жылы түзүлгөн, ошо жемиштүү учурда түзүлгөн максаттарым 2020-да дагы мындан эки эсе болушун Кудайдан тилеймин. Пландарым буюрса жалаң жаңырларды кыргыз мекендештериме, угармандарга тартуулайм. Буюрса жакшы идеялар менен коштолгон чыгармаларды угуп көбү болосуздар жакында. 2020-га пландалып атат буюрса. Дагы кандай, Түркияда эки элдин достугун даңазалаган жакшы проекттер иштелип атат азыркы учурда. Баары сыр болуп турсун. Эң негизги ушул эки түрдөгү менин максаттарым ушул 2020-га. Анан эң чоң максатым кыргыз эли үстө тынчтык болсун. Жана ошондой эле бүгүнкү күндөгү азыркы учурдагы сиздин абалыңызга, жетишкендиктериңизге себеп болгон жашооңуздагы эң баягы эң мыкты деп эсептеген эки окуяны айтып бересизби? Же балким бул конкурс болобу, же бир адамдын таасири болобу, эң баягы жашоомду өзгөрттү деген, бурулуш жасады деген эки нерсени айтып берсеңиз. Менин жан дүйнөмдүн абалына туура түшүнүп, туура деңгээлде багыт берип, дал ушул жашоомдун өзгөрүшүнө, чыгармачылыкты дагы жакшы бир деңгээлде улантышыма Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Жамиля Муратованын көмөгү, кеңеши, айта берсең абдан көп мыкты инсан. Ошол кишинин, ошол аялдын мага абдан бир чоң таасири болду. Аябай мээримдүү, мээримдүү ырчы деп айткым келет да аны. Ошонун мээримине жылынып биз жаштар артынан өсүп келатабыз. Экинчиси болсо, аябай ойлонуп атам, э? Экинчи окуя бул Түркияга барып маданий иштерин уюштуруп, мен чын дилден ичимдеги максатымды ишке ашырып баштаганым болду. Мына ушундай. Жакшы. Ал эми азыр болсо биздин негизи эфирибизде ушундай салт бар.
коноктон коноко деген өзүнчө бир түрмөгүз бар. Дал ушул коноктон коноко түрмөгүндө биздин сиздей нурда келген коногубуз Аят Бакаева аттуу режиссер, жаш режиссер айым, алдагы Кыргыз Түркманас университетинин бүтүрүүчүсү. Сизге тапшырма калтырып кеткен. Жаныңызда мындай жаныңызда болгон бир буюмуңузду радиого тыштап кетиңиз деген сураныч болчу. Ушундай талап болчу. Эмнеңизди тыштап кетесиз? Балким могул брендтик ручка, калем. Ушул нерсени радиого тыштагым келип атат. Ошондой эле моолдагы эң жакшы көргөн мончок болчу. Мага берилген эркектики. Ушуну радиого тыштап кетейин. Экөөнүн экөө тең кара түстө. Алтын түс менен кооздолгон. Дизайн дагы өзгөчө десем болот. Эстелик катары мына ушул радиого тыштап кетейин. Аят Бакаеванын сураныч тапшырмасы боюнча. Ал эми азыр болсо сиздин баягы сизден кийинки келе турган конокко кандай тапшырма айтасыз, же болбосо сурооңуз болсо калтырып кетсеңиз болот. Буюрса келечектеги келе турган коногубузга сиздин сурооңузду жеткиребиз. Азыр мындай берсем экен. Мен тапшырмамды аткара албай калбайм. Сиз оңойраак бериңиз да. Жеңилирээк берейин. Жеңилирээк болсо. Суроо берсеңиз болот. Же балким ырдап бер деп айтсаңыз болот. Же балким эфирден бийлеп берсинби? Так. Жашоо бул театр. Ал эми адамдар андагы актерлор деп айтат да. Ушул нерсени так философиялык мааниде расмий түрдө сүрөттөп өзүнүн оюн түшүндүрүп берсин. Чоң рахмат. Эми азыр болсо сизге эркин микрофон берели, убакыт учкан куш демекчи, эфирибиз дагы аягына келип калыптыр. Ооба. Билим беле өтүп кетти. Ооба. Жалпы Манас FM радиосунун сүйүктүү угармандарына жакшылыктарды каалаймын. Келе жаткан жаңы жылдары кут болсун, жаңы жылыңыздар кут болсун, урматтуу достор. Жылаң жакшылыкка бөлөнүп, жараткан жакшылыктарын берип деген, жакшылык деген сөздү көп колдонум негизи. Кабатпайсыздар, кечирим сурап коёюн. Ошол жалпы Манас FM эмгек жамаатына дагы ыраазычылык билдирем. Дагы буйруса аманчылыкта жүз көрүшө берели. Мына ушул студияңыздарда жылуу, жумшак отуруп, микрофон алдында, камеранын алдында дагы көрүшүүгө жараткан насип этсин. Дагы бир жолу сиздерге терең-терең ыраазычылык билдирем. Чыгармачылык жактан дайыма карым катышта болуп катышып туралы. Сөзсүз түрдө сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз жалпы Манас радиосунун жалпы жамааттын атынан. Ал эми угармандарга биздин коногубузду дагы бир жолу тааныштырып өтөлү. Түркия Республикасындагы Анталия шаарындагы кыргыз эли коомунун маданият иштери жетекчиси, жеке ырчы жана ошондой эле Манас үнү конкурсунун автору жана маданият министрлигинин ардак грамотасынын ээси, Кыргыз Түркманас университетинин ардактуу бүтүрүүчүсү Бексултан Алимбеков биздин студияда конокто эфирде болду. Сизге келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы келип туруңуз, эшигибиз ачык. Ал эми ушуну менен автопортрет уктуруусу өз эфирин жыйынтыктамакчы. Кийинки аптада кайрадан амандашканча сак саламат болуңуздар. Башканы коюп Манастык. Көрүшкөнчө. Манас FM'de автопортрет уктуруусу.